Рахмат, рахмат. Кудай буйрупса, бул жигиттер дагы көп чыгат, жакшылык каалайбыз дегендей. Урматтуу туугандар, биз Кыргызстанда, биздин элибизде, өлкөдө ар дайым адатка айланып калган пикет, митингдерге байланыштуу жакында биздин министрликтин алдында полк ачтык. Полк, бул полктун негизги иши жаз анан күз болот, бирок эч кандай саясатка тиешеси жок мунун, туугандар. Бул полктун, кандай десем, дагы бир жолу айтып коеюн, эч кандай саясатка тиешеси жок. Мен азыр сиздердин алдыңыздарга ушул полкту мен азыр чакырам. Равнять! Отставить! Равнять! Смирно! Строем шагом, шагом марш! Раз, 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 два, три, раз. Раз, выше нога! Раз, раз, два, три, раз, раз, два, три, раз, раз, два, встань! Налево! Отставить, направо! Разаков келесо, качан команда болгондо гана бурулат. Налево! Шаг вперед, шагом марш! Так, биз, урматтуу жокерлер, бизге тагылган эң негизги милдеттерибизди так жана даана аткарышыбыз керек. Ошон үчүн биз азыр элдин алдында силер менен биринчи машыгууну башташыбыз керек. Ошон үчүн равнять! Смирно! За ружьем! Бегом! Марш! Бизге мамлекет, өкмөт ишенип берген милдеттердин баардыгын так даана аткарууга биз милдеттүүбүз. Ошон үчүн биринчи машыгуу бул шумовая шугание деп аталат. Равнять! Смирно! Биринчи шумовая шугание. Приготовились! Начинай! Отставить! Ай, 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 ай. Разыков, келесо. Эмнеге бийлеп атасың сен? Бул мындай элди алдайын деп атам да, мынау пикетке чыккандар бири менен кошулуп бийлеп кетсе, бүттү, тарап кетет да. Келесо. Биз бул полкту элге аралашпаш үчүн түзүп атабыз. Болбойбу? Элге аралашпаш керек, наоборот, элди коркутуш керек. Шумовая шугание. Болбойбу, а? Встань на место. Командир, бул кара сулукта култур кыздар бирөө деп атат да. Тур ордуңа. Ай, келесо, келесо. Эй, бет алдыгы, көлөм алдыгы. Ушугантип сенин бетиңди жапсын, эй, келесо. А бул бетти жабайын деген жок мына, вообще то бунун өзүнүн Тура бардың, тура бардың, кое тур. Эй, келеси болор, мында өзүңөргө жарап. Бер, Алмаш экөөң. О, жарашты. Мындай көтөрбөйсүңөр, мындай. Сеники, брат. Сеники эмне өзгөчө, Курбаналиев? О, биз мындайга көтөрбөсөк болбойт, азыр биздики опасный. Сеники өтө эле серьезный го. О, серьезныйраак көтөрүш керек, биз болбойт, о, наркылар менен зорго эле турабыз ушинтип эле ошо. Эч ким кабарам абай атат бизден. А булар мындай эле жүрөт го. Бизде, о, кемпир чалдан бери ушундай көтөрүп жүрүшөт азыр мындай кылып. Сууга барганда эми чаканы көтөрүп, мына ушундай сууга барат. Кайра келет мындай. Жок, буларчы, булар? Алиги пенсияга барган чалдар бар го. Ошолор ham магазиндин капталында ушундай кылып отурушат. А булардын өрмүрү Баткенге барбаса, каяктан билет бул чек араны булардын? Биздики серьезный болуп атат азыр. Таяр туруш керек. Тура бардың, а? Болду. Курбаналиев. Болду, ака, жарым сөзүңүздөн түшүнөбүз биз. Буларыңыздыкы менен, мыналар менен. Булар, о, мына менен катын калаштарды коркутат. Биздики серьезный, наркыларды коркутабыз. Пожар, тажигиме далам деп кыйкырабыз ошол жерде. Стой на место. Операция «Шумовая шугания». Приготовились. Начали! Отставить! Отставить! Ай, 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 ай. Ай, ай. Курбаналиев! Мен сага ошон үчүн айттым да, сигарет чекпей, ордуга нас таша десем, бой койгонсуң да. Тур ордуңан, Разаков! Тур! Жолдош командир, Разыковду полктун катарынан чыгарыш керек. Эмнеге? Анын үстүнө полкко келген паектордун 70%ин жеп атат да. О, полктун качып кала турган болсок, мынандай болуп артта кала берип, бул полкту уят кылат дагы. Ооба. Молдобаев, бизге как раз Разыковго окшогон маңыроолор да керек. Эмнеге? Себеби элдин арасына барып, кача турган, кайра артка кайта турган момент болуп калса, эл как раз буларга алаксып калат дагы, полк жаракат алгандан бир топ оолак болот. Разыков, Ондо бул бизде на всякий случай эле жүрөт экен да. Курбаналиев, микрофонго. Эмне үчүн сен тетиякка түшкөн жоксуң? Ой, бизде чек арадан ары өткөнгө болбойт да. Өзүбүз ham зорго турабыз чек аранын кырыда ошолор менен мына ушундай кылып. Тура Алар ордуңа. целый дивизия келип алган. Биз бир автобуста отурабыз ушундай. Тура ордуңа. Разыков, Разыков, микрофонго. Жүдө майда басат экен да мына. Разыков, келесо. Эмнеге тетигин элди аралап кетип атасың, а? Өзүң айттың го, шугания кыл деп. Анан ошол жака чейин кетип каласың. Мына карапайым элден эмне күнөө, мен о балкондо отуруп шугания кылайын деп кеттим эле. Тура ордуңа. Туура кыласың. Ошун биринчи ошо катталарды коркутуш керек. Рынеш. Смирно! Экинчи машыгуу, бул ташбака. Равняйсь, смирно, начинай! Ташбака. Молодцы, молодцы, отставить. Эме, командир, мына ташбака кылганда мына Осмоновду аркага эле коелу, Өмүрбекти. Ташбакага окшобойт, каскалдерге окшоп калат экен. Равняйсь, смирно! Автоматчан кишини эмне дейт, Осмонов? Итатар. Келесі. Автоматчан кишини эмне дейт, Молдобаев? Террорист. Эмнеге террорист? Террорист автоматы жок да болушу мүмкүн. Келесі. Ооба, алар бирөө болушу мүмкүн, 11 болуп калышы мүмкүн, ар түрлүү болот. Разговора. Разговор келбеди бүгүн. Автоматчан кишини эмне дейт, Жантөреев? Революционер. А эмнеге? Революционерлердин баардыгы автомат кармап жүрөт да. Автомат ак үйдө кармалды. Жок, 7-апрелде көрдүм экен. Бүт автоматчан жүрдүк го. Разговоры андай айтылбайт. Автоматчан кишини эмне дейт, Курбаналиев? Баткенчи. Эмнеге? Командир, о бизде бүт автомат көтөрүп жүрөсүң болбойт го жерде. Бизде о 70ке чыккан чалдан баштап 7 жашар бала чейин автомат көтөрүп жүрөбүз. Чек арада турабыз да, күндө кирип келип атышат наркылар. Шомалда таяр туруп басып жүгөрүш керек болуп атат ошондо. Автоматчан кишини эмне дейбиз, Разаков? Прапорщик. Келесі. Автоматчан кишини эмне дейбиз, Кудайбергенов? Часовой. Молодец! Молодец, Кудайбергенов, молодец. Молодец, Кудайбергенов. Кудайбергенов. Бир гана ушул суроого Кудайбергенов гана жооп берди. Эй, келесоолор, айткан сөз кулагыңарга кирбесе, эшектин мээсин жеген көк мээ болсоңор, мына мага окшоп жазып алгыла. Ак үйдүн тегереги эмне үчүн темир менен тосулган, Молдобаев? Мал сал кирип кетпесе десе. Келесі. Шаардын тең ортосунда кайсы мал кирет? Эмне үчүн ак үйдүн айланасы темир менен корголгон, Кудайбергенов? Ичинен чыгып кетпесин деген го. Ана, качып кетпесин деди да. Качып кетип атпайбы постоянно. Ким качып кетип атат? Ичиндегилер да. Ошону тосуп турайлы деп атпайбы. Ооба, малга убагында чөп бербесең, качат. Эмне үчүн темир менен тосулган, Разаков? Каяк? Чек ара тосулат да, мына Кыргызстан чек арасы. Молодец! Уже соображаешь. Кыргызстан. Кыргызстандын чек арасы ошентип тосулуш керек. Ошол элеби? А? Айтып коеюн анда мен азыр. Э, Сатар аба! О, Баткен Кыргызстанга карабайт экен бу. Э, Айтың, о, кәрі бабамдар, бәрі оңар чыккыла, Алима чоң апамдар, бәріңер чыккыла. Калта, кесек бәрі жоқты, қолға қармап өзүбүз тосмосок болбойт оякта. Колуңарга неме тийсе, неме, ой, паншак, саншактарды бар жокту алып чыга бергиле. Аксакалдарды айтың, чарапжандарын курчутсун. Чарапжа. Эмне чарапчаң? Маки, маки. Командир сурап атат да, эмне деп, чарапжанды булар маки дейттер экен. Ошо өзүбүз курбасак болбойт, карабайт экен ал. Курманалиев! Майлы. Разговора! Кыргызстандын чек арасы тосулуп турат. Нар жагына биз саясатка кийлигишпейбиз. А бизде аңырайып ачык турат. Ренеш, сыра. Биздин девиз тополоңуңа тополоңум. Эмне экен? Тополоңуңа тополоңум. Биздин максат Ак үйдү коргоо. Эмне экен? Ак үйдү коргоо. Биздин тилек ар бир тополоңдон соок алуу. Эмне экен? Ар бир тополоңдон соок алуу. Биздин ырыбыз ананайын. На месте, строем шагом. С места шагом, марш на место. Ананайын, ананайын, аттабай ак үйдүн босогосун, 4 жылга бошобосун. 4 жылдан соң кайрадан шайлоо болот. Эмне болсо ошо болсун, эмне болсо ошо болсун. Ананайын, ананайын, билбей бийликке ыктагыла, билип билбей пикетке чыкпагыла. Үмүт кылып ак үйдү айланбастан үйүңөрдө уктагыла. Ура! Ренеш, сыра, направо. Строем шагом, с места шагом, марш! Ананайын, ананайын.